Бишкекте мектептердин биринде мугалимдин денеси табылды. Борбордогу номер 17 мектеп гимназиясында кирешти асынган мугалимдин жансыз денеси табылган. Социалдык түйүндөрдөгү маалыматтарга караганда ал ошол мектепте бий мугалими болуп эмгектенип жүргөн. Окуя боюнча милицияга 5-июль күнү 9:14 чакыруу түшкөн. Аталган жерге 3-чү шаардык милиция тоонун ыкчам тобу барып, 1986 жылы туулган эркек киши экенин аныкташкан. Денесинде так табылган эмес. Бул факты каттоого алынып, тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталып, анын алкагында соттук медициналык экспертиза дайындалды. Ошто казинодо кыргыздар ойноп жатат. Facebook соцтармагынын колдонуучусу Аваз Номанов Ош шаарында казино иштеп жатканын, казинодо кыргыз жарандары ойноп отурганын жана алар чоң суммадагы акча уттурганын айтып, видео кайрылуу жасаган. Буга карата иликтөө иштери башталганын Ош шаардык ички иштер башкармалыгынан билдирди. Башка мамлекеттин жарандары ойнобойт дейт эле, бирде кыргызстан жарандары эле ойноп эле пулдар уткарып атпайбы? Сиз канча уткурдуңуз? Атыңызды айтпай эле коюн. Жок, пример канча уткурдуңуз экен? Мына сиз таппай атам, эмне коюп? А? 10 000 доллар. Мына 10 000 доллар уткурдуңуз, э? Бунун бала чакасы бар, ата-энеси бар. Мына ким чара көрөт? Сен канча акча уткурдуң бүгүн? Жок, сенин атың айтсын. 130 000 сом акча уткурдуң. Мына ки коомуна жөн эле еврого болуптур, э? Малсыңар деп маршруткада ызычуу көтөргөн адам табылды. Кечээ социалдык түйүндөрдө Путиндин атын атоо менен коркутуп, Россияга сый мамиле кылууну талап кылган, башкаларды сөгүп жаткан адамдын видеосу тараган. Бул кызуу талкууну жаратып, аны таап жоопко тартуу талабы коюлган. Аны милиция тапты, ал киши өзүнүн Кыргызстан аркылуу өтүп баратканын айткан. Борбор калаанын ички иштер министрлигинин экстремизмге жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү кызматынын ыкчам кызматкерлери ал адамдын өздүгүн аныкташкан. Ал 1977 жылы туулган НА. Анын айтымында окуя болгон учурда мас абалында болгон жана өзүнүн жүрүм туруму үчүн кечирим сураган. Я не могу деньги снять. Сейчас получу. Сейчас получу. Не надо здесь. Вы сейчас пойдете к Путину. Здесь кричать. Кричать. Что ты только тут вообще животное исполняешь? Кто-то вас сюда звал, что ли? Да я тут просто приездом приехал. Вы че? Вы Россию не уважаете? Вы на колени встали. А вы никогда, никогда не встанете. Никогда, никогда, животные, падли. Ырчыга ыдык көрсөткөн полковникке дисциплинардык жаза берилди. Коргоо министрлиги ырчыга байланыштуу окуяны иликтеп, 3 аскер адамына жаза берилгенин билдирди. 3 адам дисциплинардык жоопкерчиликке тартылды. Аскер бөлүктүн командиринин орун басары А.Ж., аскер бөлүктүн башчысынын милдетин аткаруучу Е.Б. жана башкы курал-жарак бөлүмүнүн башчысы Л.А. жазаланды, дейт министрлик. Эске салсак, буга чейин социалдык тармактарда ырчы Нурчолпон коргоо министрлигинин полковниги ага ыдык көрсөткөнүн билдирген. Меня завалили вопросами насчет полковника, разъясняя ситуацию. Я работала музыкантом в Центральном доме армии. Мы ставили концерты на различных военных мероприятиях. И на одном из них один полковник домогался, пытался трогать, насильно пытался удерживать. А его коллеги-офицеры также пытались трогать и преграждали мне путь. Никто из солдатов, женщин военных не заступился, так как это был полковник. Даже наши командиры, которые отвечали за музыкантов, молча на это смотрели. Единственный, кто остановил, это мой коллега-певец Илья Зандаш. После выступления я пожаловалась другому офицеру, и он с такой ухмылкой ответил: «Ну вы же приехали нас развлекать, так развлекайте». Обратно в дороге, когда я в автобусе ревела, другие мои коллеги, женщины-музыканты, сообщили, что такой случай не единичный, у них бывало даже похуже, но они не будут заявлять, так как им нужна эта работа. Но я по-любому написала заявление, и человек попросил у меня прощения. Итог, чему научила меня эта ситуация? Во-первых, ценить себя и работать там, где тебя ценят. Во-вторых, не быть заложником собственных принципов. Мой принцип был в том, чтобы отслужить своей родине. Но если это идет вразрез с твоей безопасностью, оно того не стоит. А служить своей родине как музыкант я могу хоть в Японии. Так что завершаю эту тему. Всем музыка. 3 кишинин өлүмүнө шектүүнүн сот отуруму жылдырылды.
Бүгүн 11 июлда Октябрь райондук сотунда эки баласы менен аялды өлтүргөн мамлекеттик күзөт кызматынын мурдагы кызматкеринин сот иши каралып, өлтүрүлгөн аялдын апасы менен эжеси күйөө катары көрсөтмө бериши керек болчу. Судья кыргыз тилинен орус тилине котормочу керек болгондуктан отурумду кийинкиге калтырышты. Мыйзам боюнча сот отуруму же кыргызча же орусча өтөт. Эскерте кетсек, үстүбүздөгү жылдын 16 февралында Бишкектин 5-чи кичи районунда УКМКнын мурдагы кызматкери бир кыз, бир баласы менен аялды өлтүргөн деген маалымат тарап, анын видеосу дагы тараган. Окуя чоң резонанс жаратып, шектүү эртеси эле кармалган. Анда ал өлтүргөн аял менен жакын мамиледе болгону, өлтүрүлгөн эркек бала экөөнүн баласы болгону айтылган. Соттолуучу Чынтемир Ашыралиев жогорку кеңештин депутаттыгына да талапкер болгон. Мыкаачы. Казакстанда блогерлер салык төлөй баштайт. Казакстандын президенти Касым-Жомарт Токаев блогерлерди жарнак материалдарына салык төлөөгө милдеттендирген мыйзамдын өзгөртүүлөрүнө кол койду. Жаңы өзгөртүүгө ылайык блогерлер жана платформалар жалган маалыматтарды, ошондой эле ар кандай жек көрүүчүлүктү козутуучу материалдарды алып салууга да милдеттүү болот. Тартип бузгандар үчүн жазалар айып түрүндө каралган, айрым учурларда кылмыш жоопкерчилиги да каралат. Таксистке 14 жолу бычак сайган жаран изделүүдө. Таксистке кол салып, ага 14 жолу бычак сайган жаран изделип жатканын Күй облусунун ички иштер бөлүм башкармалыгы Спутник агенттигине билдирген. Маалыматка караганда изделип жаткан адам Бишкектин Туңгуч кичи районунда таксиге отуруп, Сокулук районунун Новопаловка айылына жеткирип коюуну суранган. Унаа ал жерге жетип калганда кылмышкер бычак алып чыгып айдоочуга кол салган. Ал унаанын ачкычын алып кетүүгө аракет кылган. Таксист каршылык көрсөтүп салондон чыгып кеткен. Кол салган адам окуя болгон жерден из жашырган. Жабырлануучу ооруканага жаткырылып, ал бычактан 14 жаракат алганы айтылат. Кылмышкердин өздүгү такталды, издөө жана аны кармоо иштери жүрүп жатат. Ошто тапанча менен аял кишини аткан Мадыра кармалды. Өзгөн районунда уюшкан кылмыштуу топтун Мадыра каймана аттуу мүчөсү кармалды. Милициянын маалыматына караганда 8 июль күнү саат 19:00 чамасында ал аял менен болгон чыр чатактын натыйжасында ок атуучу курал менен бир нече жолу ок чыгарып, окуя болгон жерден качып кеткен. Натыйжада жабырлануучу ооруканага жеткирилген. Айыпталуучу жаран кармалып, бейбаштык беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Кыргызстанда орточо айлык акы 31,000 сомду түздү. Өлкөдө 2023 жылдын январ-май айларында орточо айлык акы 31,330 сомду түздү. Бул тууралуу брифингде Улуттук статистика комитетинин төрагасынын биринчи орун басары Назира Керималиева билдирди. Анын айтымында айлык акынын көлөмү 2022 жылдын январ-май айларына салыштырмалуу 32% өскөн. Монголияда Кыргызстандын элчилиги ачылды. Дипломатиялык өкүлчүлүк Улан-Батордун борборунда эл аралык соода борборунун имаратында пайда болду. Салтанатка Кыргызстан менен Монголиянын тышкы иштер министрлери катышты. Дипломатиялык миссиянын ачылышы Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун 9-11 июлда Монголияга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында өттү. Чүй облустук бириккен ооруканасына Эрнист Акрамовдун аты ыйгарылды. Эрнист Хашимович Акрамовдун хирургиянын өнүгүшүнө олуттуу таасирин тийгизген хирургиялык практикага жана дарылоонун инновациялык ыкмаларын өнүктүрүүгө кошкон тажрыйбасы жана чеберчилиги медициналык практиканын кесипкөйлүгүнүн жана жогорку сапатынын үлгүсү болуп саналат. Чечим Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине караштуу Кыргыз Республикасынын көрүнүктүү ишмерлеринин элесин түбөлүккө калтыруу боюнча комиссиясынын чечиминин негизинде Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин буйругу менен кабыл алынган.